Өзү жактыбы? Ооба. Мына, достор, Люсиге Караколдун кооздуктарын көрсөткөнү келдик. Ушундай аябай кооз жерлер бар экен. Негизи менде мурун ниетим бар болчу, дүйнөнү кыдырганча биринчи орунда Кыргызстанды кыдырып, Кыргызстандын кооздуктарын көрүп чыгуу деген. Анан ошол ниетимде эле Кыргызстанды велик менен кыдырып, ниетимди ишке ашырдым десем болот. Азыр деген Люсини деле биринчи Кыргызстандын кооздуктарын көрсөтөйүн деген ниетте. Биринчи эле кооз Караколду, кышкы Караколду көрсөткөнү мүмкүнчүлүк болуп калды. Каракол лыжа базасына кирип жатканда ушундай аябай сонун эко капсулалар бар экен. Ушул жака келип туруп эс алып жатабыз. Чындыгында эле аябай керемет жерлер экен. Эртең менен турсак, ушундай аябай сонун эртең мененки тамактарыбызды даярдап коюптур. Мына, Люси эле аябай жактырып тартып атат. Чындыгында эле Кыргызстандын жаратылышы аябай керемет.